Жалпыңыздарга салам алейкум. Урматты жылкы сүйүүчүлөр, туугандар амансыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү чарылышта Ош шаары Төлөйкөн айылы бардыгыңыздарга белгилүү болгондой Борбордук ат майданында турабыз туугандар. Бүгүн биз ушундай алдыңыздарда турган экрандагы Карагашка кайымдын аты менен бир жаш атты тартып көрсөз, маалыматын алып беребиз. Аттын нээси жанында турат. Эламан ака өзү кененирээк маалыматты берсин анда. Эламан ака, салам алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жашпы? Атты сатка чыгарыпсыз а? Өзүңүздүн атыңыз беле, кимдин аты? Бир акемдин аты. Акеңиздин аты. Өзүңүз карап чаап жүргөн атпы? Эми үйрөтүп алып калган бул бышты азырча. Азыр бышты? Азыр бышты, жазга жаңа сый болот. Азыр сайды сай элекпи? Жок, азыр сай элек. Сай элек. Сай элек. Улактарга кичине үйрөтүлүп атат а? Эми үйрөтүлүп атат. Канча жол чалды? 2-3 жолу эле киргизип көрдүк бир аралат элечи. Аттын негизи мындай, ден соолугу жакшы болобу ака? Ден соолугу жебиши жакшы. Жебиши жакшы. Бою канча чыгат? Бою 1.70 жогору, 1.72-1.73 чыгат. 1.70 плюс экен, а? Плюс. Породасы кандай болуп калды ака? Породасы аралашма. Аралашма. Эмне менен арындашкан? Абакан менен кыргызлык аралашкан. Абакан менен кыргызлык сарлашкан. Пешинесинде ташкасы бар экен тамда. Туяктары, казыктары кандай экен? Тейленген жерлери жокпу? Жок, бул азыр чабылып электе жакшы эле. Такаланган э? Тоголу баары таза такаланган. Такаланган. Така туруштары коло жоошпу? Жоош. Коло жоош. Негизи мындай туруштуруп атып коло жоош экен тамда. Көрсөңүздөр, көрсөңүздөр болот Карагашканы. Жаштайын эмер карап атат ака, акаңыз а? Бизге ачыгын айтыш керек эми. Бир жашын, бир жарым жашынан келген. Бир жарым жаштан келиптир а. Полторашка. Негизи мына чуркаштары жакшыбы? Чуркаштары жакшы. Өздөрү тарбиясы кандай? Жакшы эле келгенби? Жакшы эле тарбияланып келе жатат эми. Да тарбия керек а булактарга. Керек да булак өйдөчү. Нары бери бир эки өнөр көрсөк болобу? Болот эми. Бир эки айдансы нары бери а. Жолу отун чапты а. Жүрөгү ток батты. Жүрөгү ток эми. Булак көрө элек да башка. Аттарды мындай сүзүрүп көрдүңүз, көрбөдүңүзбү? Сүзүрүп көрдүк, атты катуу эле урат. Катуу эле урат. Жанбар. Аягы жеңил экен а. Аягы жеңил экен. Унуштар кандай? Өзү элбек элеби? Жакшы эле. Нары бери бур көрбөйлү бир. Айтыңчы. Жума бургу нары бери. Нары бери буралычы бир а. Тарба керек экен дагы. Бирок аягы жеңил экен. Бир эки узатсак болобу? Жеңилден көрөлчү атын. Узатыңчы. Айда. Жанбар а. Болду. Жакында бир эки тартып көрсөтөлүчү ака. Аттын туруштуруп атын. Бери айдамчы бери а. Кара кичине кыйналып атат а? Карагашканын баасы канча болсо ака? $8000 деп атабыз. $8000. Беш бешке үйрөтүп атасызбы, үйрөтпөй атасызбы? Алман макаба. Мал жерде такалак болдук экен а, билишим боюнча. Тада туруңуздар. Атыңдыржа. Нары бери жакынан көрсөтөйүнчү мына. Пешинесинде ташкасар экен, балыктарын көрүңүздөр. Омуролору. 4 кадам таза экен. Коло дагы жоош экен а? Коло жоош экен. Келип иштенбейт а? Өнөрү жок. Эфирдин тезин ака, ишиңизге келик. Буюрса ким болсо да насип кылсын а. Жакшылык жана келечек алдыда. Жакшы тарбияны улакка берип туруп, ким болсо дагы баасы өскүдө э? Баасы өскүдө эми адамдар. Алдыңыздарда турган Карагашканын толук маалыматын алып бердик. Баасын да сурадык, эгерде кызыкканда болсо ээсинин номери ылдыйда турат.
çalıp baylansınlar bu atanda bir zinktesi.